чыңыз. Эмгек менен көтөрүлгөн баргыңыз, дүңгүрөткөн жазуучулук даңкыңыз кыргыз үчүн абийир жаратып, кылымдардан өчпөс болуп калдыңыз. Туу жоксун багындырып алдыңыз, кыргыз туусун желбиретип салдыңыз. Өтүп жатат сиздин эскерүү күнүбүз, чексиз эле сизге болгон сүйүүбүз. Ушул жолу 92'ге толмоксуз, жакындардын сый урматын көрмөксүз, кыйкырсак да бүт аламга жар салып, аттиң арман сизге жетпейт үнүбүз. Чыңгыз сен өтө барктуу адам элең. Чыңгыз сен өтө даңктуу адам элең. Элиңе канча жоолор келсе дагы, чыгармаңды токтотпой жазган элең. Мактабаймын башкаларды мен. Чыгармаңдын мааниси өтө терең. Кайталаймын китептерди барактап, ырларыңды окуганда сергейт денем. Сезем, тиям, ырдап көрөм чыгармаңдын баарысын. Барын дебейм, балким бардыр жаңылыш. Жараткандан жалбарамын суранып, берсе деймин сен дей мага акындап. Сабак алдым чыгармаңды окуп мен, жашоомду өтө көп колдонсом дейм. Дардым ушул, кайгым ушул барынан, мага дагы акындык насип кылса дейм. Чын айтамын, балким жалган туюлар. Чыңгыз десем, ыр өзүнүн куюлар. Окшоштурсам мен Чыңгызды тоолорго, ор койгонто, улам көзгө урунар. Өтүп жатат, сизди эскерүү күнүбүз. Чексиз эле өзүңүзгө сүйүүбүз. Кыйкырсам да бүт ааламга жар салып, айттың арман, жетпейт сизге үнүбүз. Эмгек менен көтөрүлдү баркыңыз. Дүңгүрөгөн жазуучулук даңкыңыз. Окуганда сиз жараткан китепте жүрөк эргип, жазылчу эле жарпыбыз. Туу чокуну багындырып алдыңыз. Кыргыз туусун желбиретип салдыңыз. Кыргыз үчүн абийир атак жаратып, кылымдарга өчпөс болуп калдыңыз. Өңгөгө катар дагы кыргыз кетти. Кыргыздын чыгаан уулу Чыңгыз кетти. Ааламга кыргыз деп нурун чачкан асмандан орду толгусу жылдыз кетти. Кыргыздын маңдайынан жарык кетти. Жазылбай дагы далай тарых кетти. Жазганга үлгүр албай жанган жылдыз көп нерсе жарык көрбөй карып кетти. Көнөрбөз көңүлүнөн алып жазды, дүйнөгө нурун чачып жанып жазды. Көп чыгарма көгөрткөн калем сабын кыргыздын тарыхына малып жазды. Көп чыгарма жетишпей жазылганга, көп кендери жетишпей казылганга, адабият кампасы жабык калды, кампачы жок чыгарып сапырганга. Көп чыгарма жазылбай ыйлап калды. Жазуучунун жүрөгү туйлап калды, учурап орду толгус жоготууга, кыргызды боора чишип сыздап калды. Суктанып талантына таңгагына, капамын шума жалдын алганына, көзүнүн тирүүсүндө кол кармашып, өкүнөм бир көрүшпөй калганыма, өкүнөм бир көрүшпөй калганыма. Чындыгында кыргыз үчүн жанган жылдыз, алып жазуучу Төрөкулдун уулу Чыңгыз, аалам менен кош айтышкан бул инсандын орду болду бул жашоодо кайталаңыз. Чын айтамын, балким жалган туюлар. Чыңгыз десем, ыр өзүнүн куюлар. Окшоштурсам мен Чыңгызды тоолорго. Ор койгондо, улам көзгө урунар. Улуксуң сен учурунда, улуу жолду баштаган. Учук ыйырсыз мейкиндике учуп чыгып, улуу кыргыз элимди укмуштарга байлаган. Унутпайбыз эмгегиңди, улуу муун да кичи муун. Улут үчүн баа жеткис улук болуп туулдуң. Укум тукум эстейт сени ар дайым. Ушундай күн тартууладың жылып турат маңдайым. Улуксуң сен кыргыздын, сыймыктанам мактанам. Урпактарың түбөлүк сени менен даңктанат. Тап жатсам сен түшүмө жүрөсүң. Ушунчалык негедир аянычтуу мүнөзүң.
Улутунуп айткан келди бир нерсе. Убайладым, кудайладым бул эмне? Оккум келип, улам сага жакындап. Убакытай чиркин жакындап, ортуңдан жылмайдың сен бир кезде. Унжукпадым, деябадым эч нерсе. Уялдым бы, куандым бы, ич-ичимден өзүмчө толкундап. Упчу сорон баладай, туруп калдым солгундап. Ушул кезде кайдан жайдан көз алдыма урунду, урунду да укмуштуудай алда кайда жолунду. Угулгасып кулагыма ууду туштан борондор. Уудолор урагансып жаратылыш кубулду. Укмуштуудай уун жоктоп уудолор уулуганы ак баранын таш чайнардын үнү болду. Урунарга тоо таппай дүйнө эле кыргыз эле улам жоктоп жан дүйнөсү шуруктоп көзүнөн жаш коюлду. Заманыңдын залкарысың аалам сени тааныган зор эмгегиң артынан орун алдың алдыдан. Жоламан, Жоламан оğlum, токточу. Кайда аратасың? Келчи, келе кой жаныма отурчу. Суусадың бы? Суу ичесиң бы оğlum? Сен мени таныдың бы? Атың эсиңде бы оğlum? Чын атыңды эстечи. Атаңдын аты эсиңде бы? Деги ата деген кайсыл жерден туулганың эсиңде бы оğlum? Мен сен ненең мен? Сен менин оğlumсың. Жерді алса болбой о, мал мүлікті алса болбой о, ошончалык душман екен башты алса болбой о, эс шталат деген шындыкты ким ойлоп тап, кимдин колдон келди? О жараткан, эгер сен чын эле бар болсоң адамдын ушу арам ниетине ушундай шумдукту кантип киргиздиң? Же жер бетинде башка кыянатчылыктар аздык кылабы? Балам, сен бул жерге келгенде эмне болду эле? Эстечи. Тегилер кимдер балам? Тегилерге эч нерсе айтпа. Мен дагы келем. Саманчын жолу повестинен үзүндү Толгонайдын монологу. Амансың бе, куттуу талам. Аманчылык Толгонай. Былтыркыдан дагы кар түшүпсүң го? Чачың куудай. Колуңда таяк. Өмүр өтүп бара жатпайбы жиренем? Арадан дагы бир жыл өттү. Бүгүн мен сыйынуу күнүм. Билем, күтүп жаткан Толгонай. Бул жолкусу сен бааңды да эрчитип келмек эмес белең? Ооба, бирок бул сапарда жалгыз келдим. Демек сен ага эчтеме айткан эмес экенсиң да, Толгонай? Жок, айта албадым. Айтор, эртеби кечпи акыры бир күн билет да. Элдин арасында оозу бош, бирөө жарымы жок дейсиң бе? Анын чын. Эртеби кеч бакыры бир күн билет. Аркы теркини түшүнө турганда чоң оюп калды өзү. Бирок мен үчүн дали чала кайын бала сыяктанат. Корком, өткөн кеткенди туура түшүнө албай, ичи сууп калабы деп айырлайм. Анткен менен адам бир күндө чындыкты билиш керек экен да. Мен билген чындыкты. Сырдашым, касиеттүү жер, сен билген чындыкты. Элдин баары билген чындыкты. Жалгыз гана ал билбейт. Аны уккандай эмне дээр экен? Кандай ойго кабылып, кептин аныгына жете алар бекен? Кийинки күндөрдө ойлонгонум эле ошол. Күнү-түнү ойлоном. Кышында сыркоолоп түшүктө жатканымда
Ölümden anca korkun yok mu? Ajal jetse, kayışa kılbay, şir ele jürüp ketmek min. Birok, aydar kerezimde, ayta albay, özüm menen çoğu, kör astına alıp ketem mi dep ayabay korktum. Al tentek anı kaydan bilsin? Demeyde tentek çalışı mektepke de barbay kaldı. Apasın tartkan körman, ene, kay jeriniz oruyt. Dar kızdı bireyim be, su içesiz be. Üstünüzde jululap koyayım bu, ene, dep ele turat. Uşunkende ozum barbadı, kudretim jetpedi. Baykuşum, hiç aramızası jok. Jatkan, işecek, dayı narsite bu. Eşte keden, kümön de sanap koy boy. Anam men kaytıp aytmak elem. Uşunu menin sözün ucunda balbay alek min. Min dip da, digin dip da tarazığa tartıp gördüm. Eki o söz menin, aytıp bir üçü jomuk emes eken da. Akırı bir pikirge toktoldum. Men anın öz tağdırı jönünde emes. Bütkül, zamandın tarihi, ötkön ketkender jönündü. Atugül, eş nerseden bey kapar, oynop jürgün, velosipede jönünde aytıp berişim kerek. Mına, uşundu gana, tura bolot. Turmuş bizde, bir tüyüngü baylanıştırıp, kamırda jürüp salan turbay bı. Eş nerseni jaşırıp, eş nerseni koşumçala albaymın. Bala emes, kekse kişi de başkaca düşünür. Közü türü malımda, uşul ayık parzımdan kutulup özüm de armanın bol bos ele. Апаке, ак сүтүңдөн айланайын апакем. Мен сенин кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып олтурам. Ошентсе да эмне деп айтууга сөз таба албай, ала кандай акпаратты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсың. Ооба апа, сөзсүз мени туура дерсиң. Антсең да, түшүнсөң да, жүрөгүңдүн түпкүрүндө мага айта албаган суроон калар. Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилүүчү бул жарык дүйнө менен кантип эле өзүн кошоштуп кете бердиң? Мен сени эмнеге төрөп, эмнеге өстүрүп чоңойттум? Оо баба, энесиң. Сенин бул суроого тарых кийин жооп берер. Ал эми менин айтарым, согушту биз тилеп алган жокпуз. Бул бардык адамдын башына келген кыйын иш. Адам баласына балта урган зулум күч. Биз аны менен күрөшпөй кое албайбыз. Аны үчүн кан төгүп, аны үчүн жан берип, аны кыйратып жок кылууга милдеттүүбүз. Антпесек биздин адам деген атыбыз өчөт. Мен согушта жүрүп, эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдап жүргөм. Заманым ушул экен. Балдарга тамга танытып окутуунун ордуна курал кармап, жоокер болдум. Ал менин айбым эмес. Мына азыр мектепте окуучу жаштарга менин биринчи жана эң акыркы берип кетер сабагым ушул. Аларга окутуп кеткен билимим да ушул. Буга мен турмуштан алып чыккан бардык билимимди, дилимди жумшайм. Бир сааттан кийин мен мекенин тапшырган ишке барып, кайра кайтпаймын. Душмандын талылуу жерине барып, аны кыйратып, өзүм да жок болом. Мекен үчүн, эл үчүн, дүйнөнүн бардык жакшылыгы үчүн бул менин акыркы катым, акыркы калем шилтешим, акыркы сөзүм. Апа, миң бир эки апа десем да кадырыңа жетер белем. Түшүнгүн, бул жөн эле өлүп берүү эмес, бул жөн эле жанкечтилик эмес, бул өмүр сүрүүнүн эң биребигейсиз түрү. Кулакка балким жаттыгулса да, бул жашоо үчүн болгон өлүм. Менин эч кандай кылчактаган жерим жок. Мекеним бул ишти мага ишенип тапшырган үчүн сыймыктанам. Мени жоктобу апа? Мени артында туяк калган жок дебе? Дүйнөдө мындан ары согуш болбосо, жаңы төрөлгөн баланын ыңгаалаганы ошол мен.
Бой жеткен кыздардын жоодураган көздөрү. Ошол мен. Бутакта көгөргөн жалбырак. Ошол мен. Талаада өнүп чыккан эгин. Ошол мен. Мугалимдин балдарга биринчи үйрөткөн А тамгасы. Ошол мен. Ошонун баары мен. Ошонун баарын мен деп билип жүргөн апа. Ыйлаба апа. Эч ким ыйлабасын. Мындай өлүм үчүн эч ким ыйлабасын. Кош түбөлүк кайыр кош. Кош караанымдан кагылайын ала тоо. Кош. Аралыктан окутууда бизге талыкпай билим берип жаткан кураторубуз Маткаримова Элнура Жанибековна, эжеке бизге чоң рахмат.